СИЗОдон кат коомчулукка. Ассалому алейкум рахматулла, урматтуу кыргыз элим! Бүгүн 21-август. Камакта отурганыма 36 күн болду. Эки жолу сот болду. Мени камашкан жерден да, Сокулук районунун РОВДсуна да, интернет аркылуу мага дуба кылгандарга ар бириңизге, баардык массалык маалымат каражатына, СМИге рахматымды айтам. Ар бир кыргызстандыктын колдооңуздарды сезип жатам. Тагдырыбызга ушул күндөр жазылган экен. Бирок мен эл үчүн, суу үчүн бул сынакты башымдан кечирип жатканыма сыймыктанам. Себеби мамлекетибизде Кыргызстаныбызды бар кылган бул эл. Биздин элден айланса болот. Дагы бир жолу суу үчүн камалган мени жана селекциянын тургундары эки байкени колдоп турганыңыздарга ыраазычылык айтам. Өлкөбүздө тынччылык, аманчылык, барчылык, ынтымак болсун. Сырттан келген, ичтен чыккан душмандан Кудай Таала сактасын. Жер жер болуп бөлүнгөндөн сактасын. Ар бир түрлүү балээ апаттардан алыс кылсын. Эл жерибизге чын ыклас менен кызмат кылгандар көбөйсүн. Ичтен чыккан чыккынчылар болсо, Кудай Таала өзү токтоткон болсун. Байларыбызды берешен, башчыларыбызды адилеттүү, жалпы элибизди шүгүр кылуучулардан кыла көр. Ооруп жаткандарга шыпа бер, иштеп жаткандарга ишине береке бер, башына кыйынчылык түшкөндөргө сабыр бер, иштери оң жакка чечилишине жардам бер. Өлкөбүз баардык кыйынчылыктарды жеңип чыгып, өз эркиндигин ээлеген, бүтүндүгүн коргогон, эң бай өлкөлөрдүн дүйнөдөгү катарын толуктаган, күчтүү жана өнүккөн, чет мамлекетте жүргөн мигранттарыбыз, мекендештерибиз өз жерине, өз үй бүлөсүнө кайтып келген өлкөгө айланалык. 21-август, СИЗО №1, Бишкек. Урматым менен, Исхак Афертай.